Саламатсыздарбы, урматтуу кесиптештер. Бүгүнкү сабагыбыз Canva приложениясында ар кандай резюмелерди, пригласительнерди кантип жасайбыз? Ал үчүн биз Play Market'ке киребиз. Play Market'ке кирип, Play Market'тен Canva деп жазып алабыз. Canva деп жазып алганда бизде мындай болгон логотип чыгат. Мындай болгон логотип чыгат. Мына жерде установить чыгат. Менде установка болгон үчүн обновить деп чыгып атат. Азыр мен установка кылып алганмын. Эми мына жерде Canva дегенге кирем. Киргенибизде бул жакта бизде 50 миңге жакын даяр шаблондор бар. Бул жактан биз даяр резюмелерди, атайын дизайндарды Instagram үчүн, атайын Facebook үчүн историяларыбызды, плакаттарды, презентация, фотоколлаждарды, чакыруу баракчалардын логотиптерди, открытка, сертификаттарды жазсак болот, менюларды жазсак болот, YouTube үчүн миниатураларды, Facebook үчүн публикацияларды, резюме жазсак болот. Эми мен силерге мына резюме жасаганды көрсөтөйүн. Мына биринчи эле жөнөкөй резюмени көрсөтүп берейин. Резюмебизди мында ачабыз. Ачканыбыздан кийин биздин резюмебиз автоматтык түрдө сакталат. Резюмебизди ачкандан кийин бул интернет менен иштейт. Бул жерде мына плюс белгини басабыз. Плюс белгини баскандан кийин мына төмөн жакта галерея деген чыгып турат. Ушу галерея дегенди басабыз. Галерея дегенди басканыбызда биздин галереядагы сүрөттөр ачылат. Же болбосо автоматтык түрдө мына камерага сүрөткө түшсөк дагы болот. Мына галереядан сиз каалаган сүрөтүңүздү коюп аласыз. Менде азыр сүрөттөр бир аз ачылышы кыйын болот. Мына сүрөттү коюп алайын. Бул сүрөттү тандап туруп, добавить на страницу дегенди басып аласыз. Басканыңыздан кийин ал жака сиздин сүрөтүңүз түшөт. Бир аз күтүп турасыз. Андан кийин мына бурчунан кармап туруп бармагыңыз менен эле жылдырасыз. Ал жакка жылдырып, мындагысаңыз мына төгөрөктүн ичине сиздин сүрөтүңүз түшүп калат. Өзүңүз каалаган, жактырган сүрөтүңүзү койсоңуз болот. Ал эми ал жерде биздин резюмебиз англис тамгаларында турат. Ушул резюмени мына тамгаларын бир басканыбызда биздин ал жакта англисче турат. Ушул жерде биз педагогикалык резюме деп жазабыз. Педагогикалык резюме деп туруп өзгөртүп, кааласаңыз мына жакта кийинки сөздөрүн дагы Байматов, Фирдаус Байматов болуп калды. Шундай кылып туруп, каалагандай кылып өзгөртүп алсаңыздар болот. Кааласаңыз мына жерде акча нерсесин өчүрүп салсаңыздар дагы болот. Шундай кылып өзгөртө аласыздар. Өзгөртө алганыңыздан кийин бул резюмеңиздерди мына жакта үстү жакта мына жерде немелер турат, стрелкалар. Ушу стрелкада мына жогору жагындагы стрелка поделиться кылат. Ал эми мына төмөн жакка түшүрүп турган стрелка бул сохранить этот. Эми ушул төмөн жакка түшкөн стрелка менен биз изображение кылып сохранить этип алабыз. Сохранитьти басканыбызда биздин изображениябыз мына готовим дизайн деп туруп мындай болуп сохранить этилет. Сиз баардык мына немени мен сиздерге үйрөтүш үчүн эле толук оңдогон жокмун. Мындай болуп биз сиздин дизайныңыз оңдолот, резюмеңиз жасалат. Ушундай кылып резюмеңизди копиясын башка бирөөлөргө дагы жөнөтсөңүздөр болот. Ал жактан поделиться кылсаңыздар болот. Презентацияга поделиться деп туруп, ал жактан WhatsApp папкаңызга сактасаңыздар болот, Instagramга жөнөтсөңүздөр болот. Каалагандай кылып резюме жаса десе, компьютер колдонбой эле телефондон дагы эле сонун резюмелерди жасап алсаңыздар болот. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.